Кар жаады, кар жаады, аппак жаады дегендей. Ассалому алейкум, достор, кандай турасыздар? Баарыңыздарга жалындуу салам. Бүгүн дем алыш, дем алыш күндү кур кетирбей, жакшы саналаш байкелерди, кудаларды, жезделерди, кайнагаларды үйгө конокко чакырып койгом. Азыр Салимушка, ой, кандай, Салимушка, жакшыбы иштер? Эмне, конокторду тосуп атасыңбы? Эмне кылып даярдандың, көрсөтчү мага. Мен биринчи столун даярдадым. А, столдун үстүн даярдап койдуңбу? Бар, анан Ой, курут молодец. Мындай салат да бар. Салаттар барбы? Холодецти да өзүң жасадыңбы? Ой, молодец. Азыр мояктан деген, азыр коноктор келсе, барбекю бышырабыз. Барбекю жасасаң Аябай кар болот. Тазалаш керек экен, э? Карагылачы, кар, кооз. Дагы эмне кылдың? Дагы мындай сок. А, соктордун баарын тизип койдуңбу? Ой, молодец, Салимушка. Напиток бар. Мындай суу бар экен, анан мындай Соктордун түрлөрүн, э? вишня или бибе мындай. Ой, молодец. Дагы эмне даярдадың конокторго? Мен мындай жасадым. Жасап койдуңбу? Мен мындай О, салат. сокту да жасап койгон турбайсың, Салимушка. Монун ичи дагы борсокпу, э? Ай, мынча борсокту. Анан Салимушка жасап коюптурбу? торт, самсы, анан башка салат. Салаттарды да жасадыңбы, э? Самсы жасап тур. Молодец. Курутуң да бар экен, э, Салимушка? Молодец. Бул кухняда болсо тамактар бышып атат. Азыр коноктор келсе тосолубу? Ооба. Билесиңби, кимдер келет? Байкелер, эжелер. Анан Айда эжең келет. Айда эжең келет. Кыздар. Жакшы, жакшы. Достор, анда эмне дейбиз? Анда конокторду күтөлү. Коноктор келсе дагы бакылдашып, анан жакшынакай каалоо тилек айтабыз, достор. Коноктор келе баштады. Ильяс байкем келди. Ильяс байке келди, бирок өзү жалгыз келип алыптыр да. Айтып атам, жеңешаны алып келиш керек деп. Же болбосо жеңеша такси менен келсе болот. Баардыгы кар күрөп атышат азыр. Элдин баары кар күрөп атышат. Эй, ассаламу алейкум, кандай турасыз? Жакшы турасызбы? Келип калдык. Болбойт деп айтып атабыз азыр. Жеңешаны чакыргыла. А, макул, азыр. Биз деген үй бүлө менен чакырганбыз да. Мен ойлогом да, жалгыз. Ильяс байкем туура эмес түшүнүп калыптыр да, жалгыз келиптир. Азыр жеңешаны чакырып атабыз, э? Азыр мына чалып атам азыр. А, кеттик анда. Мына коноктор жакшы отурушат. Азыр жаңы эле келишип, мындай бири бири менен таанышып атышат азыр. Жакшы ыр келселер кетет, бакылдашабыз азырчы. Эт кайнап атат. Көрүңүздөр, батпай калып эки нерсеге бышырып атабыз, эки идишке бышырып атабыз, достор. Зато азыр шорпо ичебиз. Устукан тартабыз, кудай буюрса. Жездеге сөз берели, жезде каалоо тилек айтып койсун. Жарма менен. Урматтуу бүгүнкү меймандар, мына баягыдан бери таанышып отурабыз. Алыстан, Кыргызстандан келип, сиздерден жолугушуп, дасторкон, Алмаздын үйүнөн дасторкон буюруп, чай даамдашып атабыз. Алмаз, эмесе, куттуу үйүңдө отурабыз. Үйүң ар дайым жайлуу дасторкон болсун, ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ушул жерде баягы ушул жерден агарып көгөрүп, жанагы кылып аткан ишиң дагы андан да жогорулап, э, өзүң 100 строк болду деп атасың, 200, 500 строкко чейин ошондой кылып оолуң көтөрүлө берсин, ишиңерге ийгилик. Анан ана жерде отурган баарыбызга ошо Кыргызстандан келип ушул жерден таанышып атабыз. Силер дагы биякта аман эсен болуп, ойлогондой максат тилегиңерге жеткиле, ден соолугуңар чың болсун, оорубагыла, балдарыңарды окутуп чокутуп, кийин анан кыргызстандыктардан аман эсен кайра көрүшүп, кудай буюрса, ошо кайра жолугушуп, дасторконго отурганга кудай насип этсин, э. Баары жакшылык болсун, Алмаз. Чоң рахмат, э. Сен де ошо кичинекей кызыңдын өмүрү узун, ден соолугу чың болсун, жанагы Айлин, э, сен дагы үй бүлөң менен аман эсен болуп, ушундай коноктошуп эле, ушулардын батасын алып жүрө бер. Жакшы, чоң рахмат. Чоң рахмат. Ошон үчүн Келиңиз, жармадан алыңыз. алып коюңуздар, жакшы. Жармадан. Калып турбай алып үйдүм. Илажы. Меги чай. А, чайдан алың. Бактыбек эже да сонун жарма алып келиптир. Эмне, өзүңөр жасап жармаган, колго жармаган. Жакшы. Үмүт экөөңдүн үйүңдө дайыма жакшылыктар болсун, кыздарыңар аман эсен жакшынакай чоңойсун. Эмне каалоо, тилек, максат менен ушул жерде жүрсөңөр, ошонун баары ишке ашсын. Анан өз элиңерге, өз жериңерге, Кыргызстанга аман эсен, Кудай буйруган күнү өзүңөрдүн оюңардагыдай чекке жеткенден кийин анан барып калгыла. Жакшы. Анан бул жерден дагы отуруп, бизди ушул жердеги Америкадагы биздин бир туугандар менен тааныштырып атасың. Силер дагы баарыңар тең эле мындайынан киши тааныйт экен деп коеюн да, видеодо мындай көрүп жүрүптүрмүн. Силердин дагы ошол кандай каалаган ой, тилек, максаттарыңар бар да, эми бир максат менен келдиңер да ушул жерге, ошол максаттарыңардын баары тең ишке ашсын. Кудайым ден соолук берсин, эч жамандык көрбөгүлө. Балдарыңардын жакшылыгына сүйүнүп баштап атырсыңар, үйлүү болуп, ага сүйүнүп баштап атырсыңар. Сен болсо тесттин биринчисинен эле сүйүнүп баштап атырсыңар. Ошонуңардын баары өзүңөргө кут болсун, дагы көп жакшылыктар боло берсин. Ушундай жакшылыктарыңарды чогуу бириңер менен бириңер бөлүшүп, аман эсен жүрө бергиле. Ошол келгенде эле дайыма силердин жакшылыктарыңарды угалы, тиякта жүрүп деле угалы. Келип алып дагы ушул көп нерселерди көрүп алып, аябай сүйүнүп атам биздин кыргыз балдардын ошондой жасап аткан иштерине. Жакшы. Кудайым колдосун баарыңарды. Жакшы. Бул кимдин жубайы болду экен, кимдин жубайы болду? Кимдин бөлөсү болду экен дебейсиң, кимдин бөлөсү болду экен дебейсиң андан көрө. Чоң рахмат, чоң рахмат, айтканыңар келсин. Жакшы. Коноктор кетишти. Коноктор кеткенден кийин өзүң отуруп алып дагы чай ичесиң го. Ой, вишневый же черешняныкы жакшы экен эмес. Сок, сонун сок экен. Черешня. Черешнябы же вишнябы, Салимушка, эмне экен? Кубаночка дейт, кубаночка. Эмненики болот экен бул? Вишня или черешня, да? Будет вишня. Сонун экен, сонун экен. Вишня экен го. Вишня, вишня. Аппетитти ачат экен да, кычкыл болуп. Коноктор кетти. Любой конокко барасың же болбосо коноктон келесиң, анан өзүнчө чай ичесиң го. Салимушка. Эртең жумуш. Баардык мекендештерге ийгилик. А, эртең мектепке барасың, э? Мен сени мектепке жеткизем, анан жумушка кетебиз. Таарынбай кетишти го деп ойлойбуз. Конокторубуз. Баары жакшы.